Ассалому алейкум! Бүгүн сиздерге бройлер жөнүндө кичине маалымат берип кетебиз. Бройлер чөжөсү эт багытында. Мунун точный эмеси, айтылышы Рост 308 деген порода. Рост 308 ушул. Муну алгандан кийин 2 айда даяр болот сойгонго. Жакшы баксаң, 5, средний 4, ошончо килограмм берет. Буга кандай эми? Биринчи алганда спецкорм бересиң, Б1 деген, бир жума, 2 жума. Андан кийин Б2 деген жем берилет. Мынакей, суу, жеми, болду, башка эч нерсе керек эмес. Спецкорм деп коет. 2 айда даяр болот. Эгерде жемге көңүлү туура келбегендер бир ай, 1,5 ай спецкорм берип туруп, кайра жүгөрүгө өткөрүп койсо, нормальный чоңоюп семирет. Ошондой варианты бар. Дагы эмне деш керек? Бул азыр Баткен областы, Лейлек районунда сатылат. Могу бир айлыгы 500 сом, 15 күндүгү 250дөн сатылып атат. Лейлек району боюнча доставка болот. Дагы эмне? Жеми сатылат бүт жерде эле. Б1, Б2 деген жем сатылат. Баасы 55 сомдон 60 сомго чейин бир килограммы. Бишкекте эми кичине арзаныраак экен, 50 сомдун тегереги экен Бишкекте. Лейлекте ошондой баасы. Азыр ушул убакытта эттин баасы, койдун эти 850 сом. А бул таразыга тартып деле берсе болот. Мисалы, 4 килограмм чыкса, 5 килограмм чыкса, эми 1 килограмм минус болсо, төрт чыкса, 500дөн эсептесең эле 2000 болот. 500 сомдон эсептесең. Бул эми окорочкадан, привозной тооктордон жакшы жери бар: өзүң соесуң, өзүң жем бересиң. Натура, өзүбүздүн местный дандан да берсең болот. Суу бересиң, жем бересиң, даяр. Живой да сатылат, таразы менен да сатылат, союп да берет, даяр да кылып берет. Телефон номерин калтырып коем сатуучунун. Ушундай заказ берсеңиздер болот. 50, 100, 150, 200 штукка чейин салдырабыз, доставка болот. Мисалы, бир күндүгүнөн баштап ушул бир айлыгыга чейин сатылат. Азыр ушулар 1 килограммдын тегереги, 1 килограмм. Таразыга да тартып көрсөтүп, видеодон жөнөтсөк да болот. Мынакей, ушул эң оңой вариант ошол. Буга кандай эми? Иммунитети нормальный эле экен. Негизи чөжө маалында вакцина алат экен, башка дары дармек эч нерсе жок. Любой эмени жей берет, көп деле индюкка окшоп ооруй бербейт экен. Булардын иши жейт, ичет, жатат, башка вариант жок. Талаага да барбайт, чөпкө да чыкпайт. Бош койсоң, бош деле огороддо жүрө берет, даже арыктан өтө албайт, секирип өтө албайт. Ушундай порода бройлер, Рост 308 деген. Байланыш номерин азыр калтырып коем. Ассалому алейкум! Мынакей, буларды жакыныраак тартып коеюн. Мынакей, буттарынын жоондугун караңыздар. Мынакей, кечээ базарга алып барсак, бул арашан тоок го дейт кишилерчи. Мынакей, бутунун жоондугун кара. Ушул бир ай, бир айлык чөжө, 1 килограмм, 1 килограммдан өйдө. Ушундай. Анан ошо сүйлөгөн сөзгө, бүт эмеге жооп бар, породистый экенине кепилдик бар. Бүт привозной, шаардан келген, Бишкек шаарынан келген. Ушундай жеңил жумуш, жеңил бизнес. Эт арзан, арзан эт жейсиң, натуральный продукт, нукура, окорочка привозной эттен биротоло жакшы. Өзүң өстүрүп, өзүң союп жегенге эмне жетсин? Эт боюнча, шарият боюнча да эмеси көп. Эт боюнча этти карап жегиле деген жери да бар. Оң келген, колуңа түшкөн этти жей бериш деле көп жакшы эмес. Азыркы убакта тандап жей турган убакыт келди. Агро, нукура товар аз калды, бүт эле химия, химия көбөйүп кетти. Ошон үчүн нукура, таза, натуральный эмеге өтүңүздөр. Ошол эми биздин колдон келген жардам кичине соода болот, анан элге натуральный, нукура эт, тамак жакшы болсо, ден соолукка да жардамы тиет. Ошондой.